Мен биринчиден мындай түшүнүп атам, урматтуу Дастан Артисбекович, катышып отургандар. Мына каралып жаткан маселе ведомстволордун, бийликтердин орун басарларына эле керек окшойт да. Анда баарынын ордун алмаштырып койбойлубу? Буларды биринчи лицо кылып коелу. А биринчи лицо зам болуп жүрө берсин. Бул биринчиси. Экинчиси, биз кечээ эки комитетти карагандан кийин чечим чыгардык элек. Өзүбүз кетирген кемчиликти өзүбүз оңдойлу чогуу депчи. Ошондуктан буга парламент дагы, өкмөт дагы, сот бийлиги дагы, калган мамлекеттик органдардын баары тең аралашыш керек деген чечим кабыл алынган. Ошону сыйлап койсок болот эле да. Эми мен өзүм суроолорума өтөйүн. Мага, Дастан Арысбекович, убактым баары кетип калды. Мага лидердин 2 минутасын берип коюңуз. Макул. Мына мен кечээ күнү Жеңиш Парпиевичке суроо берсем, айтты: мен бир жылдан бери координатор болуп иштеп атам ушул реформаны иш жүзүнө ашырганга, деди. Ошол координациялык кеңештин төрагасы менмин, деди. Мен макул дедим. Суроо берсем, бир да суроого жооп ала алган жокмун. Мен ошондуктан Жогорку Соттун төрайымына биринчи суроомду берейин деп атам да. Сиз айтып койсоңуз, мына эң негизги мыйзам бар. Мыйзамдын аты ушул беш кодекс менен эки мыйзамды иш жүзүнө ашыруу, туурабы? Ал мыйзам 24-январь 2017-жылы кабыл алынса керек эле. Мына ошол мыйзамда силердин официалдуу полномочияңар жазылган. 12-статьяда. Расмий тилде айтканда, суду присяжных боюнча. Мына мен окуп коеюн. 1-январь 2020-жылдан баштап Бишкек шаарында жана Ош областында сот отурумунда ошо присяжныйлар келип отуруш керек. Буга даярдыгыңыздар кандай? Бул мыйзамдын негизинде жазылган маселе. Муну аткарбасак, жооп бересиздер баарыңыздар. Биз да жооп беребиз анда. Айтыңызчы. Мен сиз жооп берердин астында мен айтып коеюн дагы. Урматтуу Жеңиш Парпиевич, 2 жыл болду. Баарыбыз даярданышыбыз керек эле. Ушул жерде Кыргыз Республикасында эки республикалык шаар бар. Экөө боюнча мыйзам бар, туурабы? Бул Бишкек шаары, анан Ош шаары. Ушул 12-статьяда Ош шаары түшүп калыптыр. Анан аны 2 жылда же өкмөт көрбөсө, же сот көрбөсө, же башкы прокурор көрбөсө, же депутаттар көрбөсөк, анда кандай, Дастан Артисбекович? 2 жыл бергенбиз мораторий убагын. Мына эми төрайым жооп берсин. Кандай иштер болот? Присяжныйларды каерде окутасыздар? Ким тандайт аларды? Соттордун мекемелери, тиги иштеген орундары кандай реконструкция болот? Ушуну түшүндүрүп бериңизчи. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Мыктыбек Юсупович, сиздин сурооңузга, чындыгында сот арачылар жөнүндө мыйзам эчак эле кабыл алынган, эрежелердин баары ошол жакта жазылган болчу. Жок, сиз мына пункт боюнча айтыңыз, кандай аткарылат? Азыр ошол 2020-жылга деп атабыз. Ош менен Бишкекте эң биринчи бизде имараттар керек болуп атат. Биз ошон үчүн айтып атабыз, кошумча курулуштар 2019-жылы киргизилип атат. Ошко дагы, Ош шаардык сотко дагы, Кара Суу райондук соттордун имараттары боюнча. А окутуу боюнча бизге сот арачыларды окутуу биздин укуктарыбызга да кирбейт, милдеттерибизге да кирбейт. Сиз конкреттүү айтпай атасыз. Кандай иш чара бар и качан? Мисалы үчүн, Ош областынын райондорунда кимиңиздер барып, 10 ай калды, 10 айда даярдайсыздар? Биз аймактарды кыдырып атабыз, бир сыйра карап чыкканбыз жана тергөө судьяларга кандай шарт түзүлгөн деп бир сыйра карап чыкканбыз. Өткөн жумада дагы бир ирет ошол аймактардын баарын кыдырып атабыз. Кайсы имараттар муктаж ошол сот арачылар институтун киргизүүгө и өзүбүздүн кызматкерлерибизди дагы ошол боюнча окутабыз. Могу жылдын ичинде, 2019-жылдын ичинде кандай чакырыш керек, тизмени жергиликтүү органдар түзөт, ошол сот арачыларга ким макул болот, тизмеси ал жергиликтүү органдар түзөт сот арачыларынын тизмесин. А биз өзүбүздүн кызматкерлерибизди үйрөтөбүз, ошол эрежеси кандай, чакыртуу кандай, кайсы жерге алар жайгашат, аларга атайын бөлмө сот имараттарынын ичинде. Ошо каражаттарды болсо атайын 2019, 2020-жылга дагы көрсөткөнбүз, ошол институт киргизүү үчүн бизге каражаттар керек деп. Ал каржы министрлиги деле билет ал жөнүндө. Дастан Артысбекович, көрдүңүзбү, жооп жок, бир пунктты айта алышпайт, кандай уюштуруп иштеп. 10 секунд бергиле. Муну 10-класстын окуучусу деле айтат минтипчи. Менин кийинки суроом. Мыктыбек Юсупович, кечирип коюңуз, мен өткөндө дагы айтып кеттим эле, чындыгында сын таккан туура эмес. Биз баарыбыз мамлекеттик кызматкербиз, этиканы сакташыбыз керек. Мен Эмне үчүн сиз ошентип айтып атасыз, 10 класстагы окуучу деп? Жок, мен Кандай жоопту угат элеңиз менден? Мен конкреттүү жоопту угайын деп атам, конкрет. Кандай конкреттүү анда? Мына Айтып мисал- бериңизчи, кандай жооп угайын деп атасыздар? Мыктыбек Юсуповичтин 10 секундун бергиле. Суроо болуп калды, мен жооп берейин. Мына ушул статья боюнча өкмөт менен Жогорку Сот иш чара уюштуруп, биринчиден, каражатты бөлдүртүп, экинчиден, ошону уюштура турган жооптуу кызматкер. Мыктыбек Юсуповичтин. Үчүнчүдөн, ошол сот арачаларына аралаша турган адамдардын баарын тандап, аларды окутуп, соттордун зданияларынын баарын даярдап, анан кийин анан чечим чыгардык депчи. Анан анын бири айтылган жок да. Маселе ушунда болуп атпайбы? Сиз капа болбоңуз, биз айтып атабыз да, бизде да күнөө болуп атат депчи. Мына кеп ушунда болуп атат. Сиз туура түшүнүңүз дагы, сынды туура кабыл алып, ошону аткарып коюш. 2 жыл убакыт болду, 2 жылда сиз ушунун баарын көрүп коюшуңуз керек эле, даярдап, бүгүн айтыш керек эле. А сиз антип күлүп отурганыңыз да болбойт ал да. Мен кызматка 4 ай болду киришкениме, Мыктыбек Юсупович, белгилүү болсо сизге.